Ассалому алейкум, ардактуу «Ош кабарынын» көрүүчүлөрү, биздин кадырлуу катталуучулар, амансыздар. Бүгүн 2021-жылдын 10-январы болуп калды. Биз Ноокат жергесиндебиз, Ноокат борбордук мал базарында турабыз. Тактап айтканда, жылкы базарда экинчи чыгарылышыбызды баштадык. Экинчи чыгарылышыбызда жалаң жылкы бааларын сиздерге билебиз, бааларын билебиз, жаштарыны кенен маалыматты айтып, бөлүшүп өтөбүз. Андыктан бирге болуңуздар, акырына чейин чогуу көрүңүздөр, биз менен лайк басып, бөлүшүп коюңуздар. Сатылган ат менен баштайбыз чыгарылышыбызды. 108 000 сомго сатылыптыр. Тавралары басылган ат. 108 000 сомго баасыны бычышты, мына сатылып кетти. Бүгүн эмнегедир базардын четинде базарлар, баалар кызып жатат. Бул ат дагы баа болуп жатат. Бул жерде канча жаш ат бул? 6 жаш. 6 жаштагы ат ушул жерде баа болуп жатыптыр. Бул жерде 160 000 сом ушул тор атка баа берип жатышат. Үч асыят ошондо. 7 жаштагы кара ат сатылыптыр, 108 000ге сатылыптыр. Бул дагы Ноокат базарында бүгүн 108 000 сом деген орто баа болуп атат ошондо. Ушул ат 160 000 сом баа берип жатышат деп сиздерге көрсөтүп өттүм. 6 жаштагы атты. Эки асый. Улактын аты экенин эскерте кетебиз. Бою 1.70, улактын аты экен ошондо. Ушул жерде баа болуп жатат 170 000 сом. Муну көрсөтүп өттүк эле, кайра дагы көрсөтүп коелу. Ошондо 2000 доллар ашыгыраак болуп калат экен долларга эсептегенде. Кара ат баа болуп жатат экен ушул жерде. 7 жаштагы ат, улагы, үйүрү бар деп жатышты эле эртең менен. Кара кашка 235 000 сом баа берип жатышат. Мына укам дагы тартып атат берди. Бою 1.70тин тегереги болуп калат экен ошондо. Канча болду? 240, а? 240ка чыгып калды, 35 болуп атты эле азыр. Дагы деле 235 000 сом болуп турат баасы. Бычыл элек, ушунча эл көп болуп турат баасына. Мына. 40 000 бер деп турушат мына. Бар деп мына барака айтылды. 237 500гө мына сатылды. Кайра артынан да сорууларын көрсөтүп коеюн. 237 500 сомго сатылган ат. Кара кашка базардын алды ушул ат болду бүгүн. Мына аттын чоңунан үйүргө сурагандарга, российский породадагыларды сурап издегендерге уровень менен өлчөгөндө аттын бою 1.73 экен. Жашы 4 жашта. Өзүңүз канча сурап атасыз буга? Сиз канча сурадыңыз? Канча? 300 000 сом кеми бар. Бою уровеньге 1.73 экен, эскерте кетебиз. Жашы 4 жаш, жаңасы. Телефон номерин дагы айтып өтөм несинин. Куту колу таза экен, а? Телефонду айтып коеюн. +996 554 менен 69 19 59 номери менен байланышсаңыздар болот, урматтуу көрүүчүлөр. Бар, барака деп айтылды. Ана. Азыркы көрүнүштө сиздер ушул ат сатылганына күбө болдуңуздар. 165 000 сомго ушул ат сатылды. Жаш кандай? Кара байыр сатылды 165 000 сомго ошондо. Канча болду бул? 130 миңге бербей атат деп. 6 жаштагы улак ат экен. Бул тайлар 55 000 сомдон 110 000 сомго жууна сатылды. Бул ат тууралуу маалымат алсак, арзанын сурагандар көбүңүздөр жазып жатасыздар. Аттардын элитасын тартпай, мындай баасы жөнөкөйрагын дагы тартып кой деп. Мына баасы жөнөкөй экен. Жашы кандай мунун? 3. Бышты. Иштетилгенби, иштетилген эмеспи? Такасы бар экен. Телефон номерин дагы калтырып өтөмүн. Базар канча берди? 75ке берилбедиби? 75 миңге берилбептир. Байланыштын телефон номери 0779 менен 81 55 04 номери менен байланышсаңыздар болот. Кара ат сурагандарга. Жаш канча мунун? 5пи? Иши эмнеси бар бу? Керилет го жаныбар. Универсал атпы? Баасы канча мунун? 130. Чакан ат экен. Кара ат. Телефон барбы? 07 07 23 36 62 номери менен байланышсаңыздар болот. Мына сору аркасында көрсөтүп кетсем, чакан ат, кара ат издегендерге. 130 000 кеми бар деди. Бул кунандын баасыны 70 000 сом деди. Жазга бышты болот, 3 жаш болот экен. Өспүрүм экен. 70тен кеми барбы, жокпу? Аз-маз бар. Телефон номер 71 менен 0771 менен 73 73 71 71 32 32 номерине байланышып, ээсинин өзүнөн кенен маалымат алыңыздар, урматтуу көрүүчүлөр. Бул өзү турган аттагы баа болуп атат. Канча болуп атат? 73,5. 74кө чыктыбы? 73,5 берип аттыр. Кардары базар. Ээси 74 000 сомго ал дептир бул атты. Өзү эле тура берет экен, жоош ат экен. Мына данчак издегендерге канча жашта эми мунун? 3кө чыкма, бышты болот экен да жазга. Паспорту барбы? Документи менен экен. Мына данчактын кандай документи бар деп көбүңүздөр жазасыздар, эмне менен тастыктайт деп жазгандарга мына документи менен данчакты таап тартып койдук Ноокат базарынан. Баасыны 200 000 сом кеми бар деди. Ээси менен байланышасыздар, паспортуну көрүп ала бересиздер документини. 200 000ден жакшы эле кеми барбы же? 145ке берилбеди. 145ке берилбептир. Ээсинин номерин калтырып өтөмүн. 0555 менен 01 46 92 номери менен байланышсаңыздар болот, урматтуу көрүүчүлөр. Таза документалдуу данчак породасындагы, донский породадагы өспүрүм издегендерге. Данчакка жанаша турган торутайдын мунун парикмахерский күчтүү экен ама, мынанда өскөлөң кылып алыптыр. Баасы канча мунун? 110 000. Породасы каяктан келген бул? Энчиге келген. Энчиге келген. Ошо кайсы жерден алып келинген энчиге? Чүйдөн келген. Чүйдөн? Чүйдүн жылкысы экен. Канча берди базар? Базар ар кандай берип атат? 185, 100 кылгандар ham болду. 85, 100гө чейин бериптир да. Телефон номерин калтырып өтөмүн. 79 менен. 0779 менен. 96 96 77. 96 96 77 номери менен. Ээси менен байланышып кенен маалыматты алыңыздар, урматтуу көрүүчүлөр. Мына кара ат сурагандарга жаш кандай мунун? 2,5. Жазга бышты экен да. Така кагыла элек. Миндиреби бул? Үйрөтүлгөн. Баасы канча мунун? 200 миң кеми бар. Породасы кандай болуп калат? Узун жакшы нерсе экен өзү, э? Моюндары да узун экен. Эми ээсинин номерин калтырып өтөбүз. 221 менен. 0221 менен. 0777. 0 0777. 0777. 98. 98. 0777. 0777 98 221 менен кайрыла бересиздер. Узун, жакшы өспүрүм экен. Бою дагы бийик. Россиядан келген өспүрүм тууралуу дагы маалымат алабыз. Жаш кандай мунун? Полторашка. Полторашка. Кайсы жеринен келген Россиянын? Порода Россия окшойт өзү. Бишкекке окшобойт. Баасы канча, баасы? 200 миң кеми бар экен мунун. Телефон номер 0557 менен 666 427 номерине байланышыңыз. Жаккан болсо сиздерге. Бул өспүрүм тууралуу да маалымат алабыз. Канча жаш бул? 1,5 жашта. Россия эмне бул эми? Абакан. Абакан. Абакандан келген экен. Баасын канча деп атасыз эми полторашканын? 200 деп атабыз. 200 базар баа бердиби? Канчага бербедиңиз? Сыр болбосун. 130га берилбедиби? 130 миң сомго берилбептир. Туяктары таза, жаш өспүрүм. Ээсинин номерин дагы калтырып өтөбүз азыр сурагандарга. Ээсинин номерин айтсак 0550. 0550. 10 57 10. 10 57 10 номери менен түз байланышсаңыздар болот. Абакандан алып келинген өспүрүмдү аламын десеңиздер. Кара 4 жаштагы ат баа болуп жатат. 70 миң сом. 70 миң сом баа берип жатышат. Бул жагында кичине иши бар экен, көрсөтүп кетсем, мындай иши калыптыр. Ошон үчүн 70 миң сом ушул жерде баа берип жатышат. Мына сиздерге көрсөтүп өттүк. Ушул баа болуп жатат дагы эле. Бул жазга 5 жашар кара аттын дагы баа болуп жатат. 75 миң сомго баасы чыкты. Сиздерге көрсөтүп кеттим айыбын. Ошол айыбы бар үчүн ушундай баа болуп жатат. 80 миңге чыгыптыр. Баштадыңбы? Qora bog'i bo'lyapti. Бул өспүрүм тайда калыныптыр. 88 миң сомго алыныптыр ушул. Бул 80 дагы деле баа болуп жатат. Бул кара ат 86 миң сом учурда баа берип жатышат ушунда. Буну эле тартып көрсөтө бербестен башкаларга дагы өтүп көрсөтөбүз. Энчиге бул ат алыныптыр 90 миңге. Жаш кандай экен? 5. Ким жазып атты эле? Байталдарды да тартып кой деп. Мына байтал сатылыптыр. 69 миң сомго сатылыптыр ошондо. Таппай эле койгула. Орто ат сурагандарга мына жоон жолпусунан келген, керилген акжал кашка турат. Жылтыраган ат экен. Жашы кандай, жашы? Жашы 2,5 жашар. 2,5, жазга үчпү? Көкүрөктөрү дагы өтө жоон көрүнөт. Бою чак болгону менен өзү жоон экен. Эми баасын канча дейсиз мунун? Баасын 200 кеми бар деп. 200 кеми бар. 200 миң сом кеми бар деди бунун, өспүрүмдүн. Эми байланыштын телефон номерин калтырып өтөмүн. Ушундай ат издегендерге, өспүрүм издегендерге 0779 менен 98 53 27. 98 53 27 номери менен ээси менен байланышып, келишип алыңыздар. Бою 1.55тен жогору, 1.60тын ортосунда болуп калат экен ошондо. Көк аттарды тарт дегендерге мына көк аттардан дагы тарталы. Баасыны 120 миң сом деди. Канча жаш? Жазга 5. Жазга 5, азыр 4пү жаңасы? Жазга 2 асы. Базар канча берди эми? 90го берилбедиби? 90го берилбептир. Насип кимге буйруйт. Эгерде ушундай көк ат издегендер, номерин калтырып өтөм несинин. 0779 менен 63 13 62. 62 номерине кайрылсаңыздар болот. Мына соруларын дагы көрсөтүп коеюн. Чамдагай ат экен. Бул аттын 150 миң сом кеми бар деди. Эмнеси бар онда 150 миң сом кеми болсо? Улак, үйүр универсалбы? Улакка, үйүргө гарантия деп атат ээси. Жашы кандай онда? Жашы жазга 8 жашар. 8 жашар. Жазга 8 жашар экен. Куту колу таза экен. Телефон номерин дагы калтырып өтөмүн. Телефон номери ээсинин 0708 39 82 92 номери менен байланышсаңыздар болот, урматтуу көрүүчүлөр. Атка барышы да мындай жакшы экен. Бул ат дагы баа болуп жатат эл ороп. Ээси 200 миң деди. Базар баа бергенин билебиз азыр. Базарда 80 миң берип жатышат. 7 жаштагы атка 80 миң баа берди, 200 миң ээси сурады. Базар 80 миң баа берип жатат. Базар 90 миң болуп тур. 90 миңге берилбеп беле? 90 миңге берилбеген экен. Мына базар экен. Бул жерде яла болуп атат. Бүгүн Ноокат базарына негизинен ат көп кириптир. Башка базарларга салыштырмалуу, мурдагы базарларга салыштырмалуу аттардын саны көп базарда. Улак өткөрсө боло турган болуп калыптыр. Кышкы бар. Башка жаппай. Акбоз ат издегендерге акбоз ат тууралуу да маалымат алсак. Жашы канча экен бул акбоз аттын? Ассалому алейкум. 8де. 8де баасычы? 120 миң. Жакшы эле кеми барбы? Эмне өнөрү бар, керемети? Кереметтер үйүрү бар, улагы бар. Үйүрү, улагы бар. Бою 1.60ка жетпейт деген, э? Чакан ат экен. Эми ээсинин номерин айтып өтөйүн. Көбүңүздөр акбоз ат, көк ат деп жазып жатасыздар. Ошолорго тартуу табыз. Издеп жүрүп, базарды аралап жүрүп, номери 723 23 11. 0700 менен 23 23 11 номери менен байланышсаңыздар болот, урматтуу көрүүчүлөр. Жанаша турган акбоз ат турат бул дагы. Бул тууралуу дагы маалымат алабыз. Жашы кандай мунун? Баатты билбейм мен, базар билет да. Жашы 7де экен. Баасын канча дедиңиз эми? Кам бар деп атат. 100 кеми бар. Баасыны 100 миң сом кеми бар деди. Ээсинин номерин калтырамын. Иштетилген атпы бул? Иште жүргөн ат экен, 100 миң сом кеми бар деди. Ээсинин номери айтып кое бериң. Кара кой жактан келиптир, телефон тартпайт экен. А, Папан жактанбы? Папаннын Кара Сөгөт деген жеринде экен, телефон иштетпейбиз деди. Мына ак боз аттар бул жерде тизилип калды. Бул ак боз аттын баасы 200 миң экен. Жашы кандай, бою канча чыгат? Бою 1,60тан жогорураак экен, жашы 8 жашта. Баасыны 200 миң сом деди. Сорулары дагы жакшы. Эми телефон номерин айтып өтөбүз. 0778 менен 63 63 60 90. 60 90 номери менен байланышсаңыздар болот, урматтуу көрүүчүлөр. Бул улагы барбы? Улагы бар экен. Үйүргө дагы жакшы. Бул аттын баасыны 150 миң сом деди. Жашычы? Жазгы 6. Кайсы жердин аты? Жалдын. Несі бар? Улагы үйүргө жүргөнбү? Үйрү гана жок калган, эмме жок. Ишке дагы жүргөнбү? Үйүргө коюлган эмес. Телефон номерин калтырып өтсөк. 0778 менен телефон номери 78 менен 42 39 39 номери. Бул ат тууралуу да маалымат алабыз. Жылтырап турат, кашкасы бар экен. Көкүрөктөрү да жуун, жолпусунан келген ат. Жашы канча мунун? 6-7 жаш. Кайсы жердин аты? Гүлбардын аты. Канча деп атасың сен муну? 120. Канчага бербедиңиз? Эмин багылганын билбедиби? Мына сорулары да жакшы. Чакан ат экен бул дагы. Телефон барбы? 0772 менен 22 37 18. 22 37 18. Улактарда жүргөнбү, чапкансызбы? Бар, улактар бар. Бул аттын баасына 70 миң сом деди. Канча жаш? 3 жаш, бышт экен. Тай экен, өспүрүм экен. Жүгүрөбү булай? Така кагылы эле экен, а? Туу таза. Телефон номерчи? 0778 менен 90 97 26 номери менен байланышсаңыздар болот. Мунун баасы канча? Торунун 120. Жашычы? 7 жашар. Үйүрдө жүргөн эмеспи? Улагычы, жүгүрүштөрү. Жүгүрүштөрү жакшы экен. Ээсинин номери 0771 менен 52 08 52 08 52 номери менен байланышсаңыздар болот экен, урматтуу көрүүчүлөр. 80 миң кеми бар. Бул аттын баасы 80 миң сом кеми бар экен. Жашычы? Жазга 3, жазга бышты. 80 миң сом кеми бар деди. Улагы келесі бар 3 жашардын. Улагы келесі бар деди. Кайсы жердин аты? Кашкалдактын аты? Токтомаз Зулпиев айыл өкмөтүнүн Кашкалдак айылынын аты экен. Байланыштын телефон номерин дагы айтып өтсөк. 0777 менен 19 40 01 номери менен байланышсаңыздар болот, урматтуу көрүүчүлөр. Бул 7 жаштагы ат тууралуу маалымат алабыз. Азыр топто жүрдү эле. Топтон сыртка чыкты. Келишкен ат экен. Улаа жакшы окшойт, а? Баасы канча эми? Бою дагы канча? 65. 1,65 экен бою дагы. Базар баа бердиби? Бул азыркы топто тебелетип алыптыр, а бутуну канап кетиптир. Азыркы топто тебелетиптир. Көкүрөктөрүн алсам. Эми ээсинин номерин калтырып өтөбүз. Кайсы жердин аты? Оштон. Оштон келгенби кеңештен? Телефон номери ээсинин? 707. 0707 менен 74 14 74 04 00 707 менен 74 04 00. 74 04 00 номерине байланыша бересиздер. Жазга 5 экен бул кара ат сурагандарга. Баасыны 130 миң сом деди ээси. Кайсы жердин аты? Белөрүк. Белөрүк айыл өкмөтүнүн аты экен. Иштетилген, иштетилген эмес бул. Иши бар, улагы бар, үйрү бар. Иши, улагы, үйрү бар. Универсал ат экен да. Универсал ат издегендерге ээсинин номерин калтырып өтсөк. 770 менен. 0770 менен 31 31 89. 31 31 89 номерине кайрылыңыздар. Үйүргө, ишке универсал ат издегендерге. Түсү кара. 5 кашка ат издегендерге. Мына бурсаң. Кашкасы бар, тору 5 кашка экен. Ахиллес. Баасы канча мунун? 150 кеми бар. Жашычы? Жазга жаңасы, азыр быштыбы? 3 жаштан өтүп аттыр дейм, а? Жүгүрүштөрү кандай, мындай теке улактарга киргенби, өзүнө жараша улагы барбы, жокпу? Өзүнө жараша улагы бар. Кайсы жердин аты? Кара Суунун аты. Телефон номер барбы? 555 менен. Мен 0555 менен 14 04 39 номери менен байланышсаңыздар болот, урматтуу көрүүчүлөр. Айдачы, мындай бир көрөлүчү Ахиллести. Бурулуштары да жакшы, 5 кашка экен. Урматтуу көрүүчүлөр, мына бүгүн өзүңүздөр байкагандай эле базарга абдан эле көп кирип тураттар. Биз ар бирин тарта албасак дагы тандап, сындууларыны сиздер комментарийге жазып жаткандарды тартышка аракет кылдык. Видео жаккан болсо лайк басып бөлүшүп коюңуздар. Ушуну менен экинчи чыгарылышыбыздын соңуна чыгабыз. Үчүнчү чыгарылышта жалаң өспүрүм кунан тайлардын бааларын көрсөтүп кетебиз. Саламатта калыңыздар.